Türkmen, Uygur, Tatar, Azer bir boydur. Kara, Kalpak, Kırgız, Kazak bunlar bir soydur. Özbek, Türkmen... Во время посещения провинции Кахраман-Мараш в Турции мы встретились с президентом компании «Нет Текстиль» Невзатом Топраком и обсудили экономические возможности между Кыргызстаном и Турцией. Мы также попросили его ответить на некоторые наши вопросы. Kırgızistan'ın yeni devlet başkanı seçilmesiyle ve yakın zamanda da Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni ziyaret etmesi hasebiyle Türkiye ve Kırgızistan arasında daha yoğun Президент Кыргызстана новый. Недавно он посетил Турцию. Я полностью верю, что между Турцией и Кыргызстаном будут более интенсивные взаимоотношения и лучшие договоренности. Я думаю, что будут очень хорошие события. Я считаю, что это хороший шанс и для Кыргызстана, и для Турции. Я верю, что наши отношения будут развиваться еще стремительнее, чем ранее. Наши турецкие бизнесмены также начнут новые инвестиции в вашу страну. Наш посол в Кыргызстане и наш министр торговли обнадеживают этим. Будем надеяться, что вложения турецких предпринимателей в Кыргызстан вырастут в разы. Тюркский мир очень многонационален, и я хотел бы, чтобы эти народы сплотились еще больше в единстве. Сегодня очень важно, чтобы мы всегда были вместе во всех вопросах, как материальных, так и духовных. Одно государство, одна нация. Мы знаем, что в природе тюркских республик есть все виды полезных ископаемых для удовлетворения их потребностей. В этом смысле, конечно, старейшины нашего государства также должны сыграть свою роль. Наша религия – это религия мира. Если люди будут любить друг друга и считать, что в мире нет нерешаемых проблем, я думаю, что Всевышний Аллах закладывал именно это в человека, когда создавал его. Совесть и милосердие – заповеди Аллаха. Как вы знаете, Турция достаточно много инвестировала в Кыргызстан. Точно так же я хотел бы, чтобы и Кыргызстан развивался, как Турция. Надеюсь, это произойдет благодаря новому президенту вашей страны. Конечно, люди должны поддерживать свое государство. В этом смысле сила должна исходить от союза, как в Кыргызстане, так и в Турции. Осталось всего несколько дней, чтобы отпраздновать 30-летие независимости Кыргызстана. Как владелец турецкой компании, любящий Кыргызстан, я желаю этой братской стране долгих, счастливых и мирных лет. Уважаемые друзья, в программе «Доступ Köprüsü» вы можете увидеть про обычаи, традиции, культуры, истории, традиции, достопримечательности разных народов и наций, которые проживают в соседних республиках Азербайджан, Турция, Россия и так далее. Начиная с этого выпуска нашей программы «Мост дружбы» мы начинаем цикл сюжетов под рубрикой «Бренды страны». В нашей первой программе из этой серии мы познакомим вас с областью, которую компания Gülen Holding превратила в одного из лидеров в сельскохозяйственном секторе. Это Габалинский район Азербайджана со своей приятной, очаровательной и красивой природой. Республика Азербайджан. Габалинский район. Именно здесь, в предгорье Большого Кавказа, Gülen Holding создает свой новый проект – агропромышленный комплекс «Габала». После распада Советского Союза президент Гейдар Алиев кардинально изменил экономический курс. Он поддержал инициативу молодых амбициозных предпринимателей, решивших объединить ресурсы страны для строительства независимого государства. Для Азербайджана многое только начинается. Но уже сегодня мир воспринимает Азербайджан не как советский осколок, а как самостоятельное, успешное и уверенное в своих силах государство, в котором забота о населении – приоритетное направление государственной политики. За соблюдением комплекса мер по укреплению здоровья нации лично следит лидер страны Ильхам Алиев.
В последние годы прослеживается явная тенденция к росту молодых семей. А значит, и объем потребления продовольствия возрастает в несколько раз. Процесс урбанизации также способствует увеличению товарооборота. Пожалуй, эти факторы наиболее значимы для возведения объектов пищевой промышленности на территории Азербайджана, в частности, молокообрабатывающих комбинатов. На территории Азербайджана на данный момент насчитывается 8 крупных заводов по переработке молока. На прилавки ежегодно поступает 1 миллион 600 тысяч тонн молока. В среднем один человек потребляет 171 литр в год. А началось все в апреле 2012 года, когда был заложен первый камень в основание агрокомплекса. Природа, главный партнер и союзник этого большого дела, предложила свои услуги – чистый воздух, плодородные земли и великолепные естественные условия для выращивания скота и производства молочных продуктов. Продуктов, жизненно необходимых каждому жителю страны. Все, что производится, и то, из чего производится, по достоинству можно лидерами рынка в своем сегменте. Наш выбор остановился на таких компаниях, как GEA, Класс, Lemken, Gruber, Delawal. Один из партнеров – Кармацех Грубер. Компания насчитывает более чем столетнюю историю производства оборудования для хранения и транспортировки зерновых культур и кормов. Она по праву является лидером на мировом рынке. Кармацех рассчитан на 3400 голов с возможностью расширения объемов производства. Хранилища с вентилируемыми полами вмещают 1450 тонн зерновых с возможностью приемки, очистки, хранения и сушки комбикормов и зерновых культур и иного сырья. Готовый продукт поступает в хранилище или по назначению специалиста дозируется непосредственно в корм и подается животным. Руководство агрокомплекса в первую очередь учитывает показатели рентабельности производства. Согласно мировым тенденциям в сфере животноводства, для обеспечения максимального надоя коровники агрокомплекса были оснащены по последнему слову техники. Особенно стоит отметить специальную систему подгона коров на процесс доения и роторную систему доения Magnum 40 на 28 мест. Также в распоряжении агрокомплекса имеются скреперная система уборки навоза, автоматизированная стена-штора и система вентилирования, позволяющая поддерживать оптимальную температуру стойла – 20 градусов. Я хочу особо отметить, что в агрокомплексе будут представлены самые передовые установки от компании GEA, не имеющие аналогов в стране. Гелан Холдинг, агрокомплекс Габала – гордость Азербайджана. Он станет первым по величине и по значению агрокомплексом, предлагающим исключительно натуральный и экологически чистый продукт. По примеру Габала, планируется строительство подобных агрокомплексов на всей территории Азербайджана.
Ведь спрос на натуральные продукты, а также благоприятные природные и климатические условия страны способствуют развитию мясомолочной отрасли. А это значит, что совсем скоро продукция из натурального молока станет более доступной для населения. Ведь Гелан Агрокомплекс Габала – это больше, чем бизнес. Зурна – деревянный духовой музыкальный инструмент азербайджанского народа. Свадьбы, национальные праздники, фольклорные церемонии без духового музыкального инструмента не обходятся. Мы включили в нашу программу ностальгическую народную мелодию, исполненную на зурне. Декоративно-прикладное искусство кыргызского народа развивалось на протяжении веков. Оно формировалось с учетом потребностей повседневной жизни и быта и во многом ощутило на себе влияние кочевого образа жизни. Среди основных форм декоративно-прикладного искусства кыргызов можно выделить войлочное искусство, ткачество, мастерство узорной вышивки, изготовление циновок, изделий из кожи, ювелирных украшений, резьбу по дереву. Искусство изготовления войлочных изделий тесно связано с жилищем кочевников – юртой.
Известны своим мастерством и вышивальщицы. Они искусно вышивают узоры и орнаменты на тканях, коже, войлоке. Кыргызские мастерицы великолепно вышивают настенное панно – тушкиис. У таких ковров центр обычно одноцветный, без рисунка, а бока обрамлены чудесными цветными узорами, радующими глаз. Узорная вышивка часто встречается на традиционных сумках аякхап и на подвесных полках текче. Познакомиться с кыргызским декоративно-прикладным искусством и даже приобрести некоторые предметы можно во многих городах и селах страны, посетив ремесленные центры, мастерские, выставки или специальные магазины. Несколько национальных образцов были выставлены с участием членов женского дискуссионного клуба Кыргызстана во главе с Динарой Айткуловой. Эти красивые яркие моменты для съемки в ущелье удовлетворили каждого из нас. За дастурхоном, где были представлены кыргызские национальные блюда, дамы очень интересно беседовали и рассказывали о национальных обрядах, традициях и образе жизни. Бүгүнкү биздин чогулушта мынакей иш-чарабыздын максаты кыргыздын улуттук кийимин, каада салтын сактап кеңири элге жайылтуу болду. Бүгүн алдыңыздарда ушул кыргыздын салттуу кийимин илгерки китептерден, чоң энелердин оозунан изилдеп таап жараткан мынакей Асель Калканова болуп отурат. Баш кийим элечек улуу ыйык кийим болуп эсептелет. Элечекти негизи турмушка чыккан аял кийчү. Кыздар болсо мына момундай 5 көкүл чач өрүп, бунун дагы мааниси чоң. Себеби кыргызда кыздын 40 чачы улуу деп коет. Эмне үчүн? Кыз кезинде чачын 5 көкүл өрүп 40 чач. 40 жигитке жигиттин астында бул кыздын тандоосу бар деген мааниде болчу. Турмушка чыкканда ушул 40 чачын жандырып, кайненеси 2 чач элечек кийгизип 2 чач кылып өрчү. Ал эмнени белгилейт? Эми сен жупсуң деп, күйөөң жана өзүң деп. Эгерде аял киши жесир болуп калса, анда чачты бир кылып бөлүп койчу. Жалгыз болуп калды деп. Элечектин турмуштагы дагы, социалдык жакта дагы мааниси өтө зор болгон. Себеби эң таза жер баш деп эсептелет. Элечек жаш келиндерге 10-15 метрден баштап 20-40 метрге чейин мындай байбичелерге байбиче элечек деп койчу. Канчалык калың болсо ошончолук абройлуу, сабаттуу жана байбичелердин макамын көрсөтчү. Кедей жана байлардын дагы кийимдери айырмаланып турчу. Кедей адамдар жупуну кездемеден жасап, элечеги дагы жукараак болчу, матадан. Бай адамдардын
мынандай сөйкө жөлбүрөөчтөрү, ар кандай шуруу жана жасалма күмүштөн, колу бардардыкы алтындан жасалып кооздолчу. Мынакей азыр сиз көрүп турган Асел менен менин башымдагы элечек бугу урууга таандык. Кыргыз эли өзү 40 уруудан курама калк болгон деген сөз бар. Ошол канча уруу болсо, ошончо элечектин түрү болгон. Алыс жактан келатканда эле билгизип турчу, бул бугунун кызы турбайбы, Дөөлөстүн байбичеси турбайбы, же болбосо Тейиттин келини экен деп белгилеп турчу. Андыктан элечек макамды дагы билгизет, жашпы, карыбы, курагында билгизет. Ошондой эле кайсы урууга таандык экенин дагы билдирип турчу. Кыргыздын кийимдери жалаң табигый материалдан жасалчу. Мынакей бул пахтадан жасалган икат деген материал. Себеби жеңил, кышында жылуу, жайында кышында үстүнө кемсел кийилчү. Мынандай белдемчи дагы абдан ыңгайлуу. Отура калып уй сааганга, эчки сааганга, топоз сааганга алды ачык, бирок ичи шырылган жылуу кийим деп болчу. Чачпактар күмүш же алтындан жасалчу. Илгери отурганда мынтип колтуктан алдыга алып отурчу. Мынакей бул эми колунда бар кишилердин чачпагы. Жупунурактар жөн эле эки эмеден болот, же болбосо 2-3 тыйындан жасалган немелер болот. Анан канчалык оор жана канчалык кооз болсо, ошончолук макамы бийик экенин көрсөтчү. Бул чачпак түштүк элине таандык, түштүк урууларга ал жөнүндө азыр айтып кетишет. Ал жерде жибек, жанагы ар кандай шуруу жибек жолу өткөндүктөн жетиштүү болгондуктан алар болсо ушундай нерселер менен, шуруу темирлер менен кооздолчу. Ошондой эле мынау шурууну маржан деп коет карал орусча. Маржан шуруулар дагы ушу кербенчилер алып келчү. Азыр биз Асел экөөбүз кийип турган кийим Кыргыздын түндүк урууларына таандык. Мына меникинде чачпак, бирок биз түндүктө муну күбөк деп коет. Ушундай күбөк тагынышкан күмүштөн, бул күмүш, бул күмүштөн, анан мунун жиптери негизи мынакей аябай ден соолукка дагы пайдасы аябай чоң болгон. Муну аркага кой бергенде моюнунда да ийинде да туз болгон эмес. Түп-түз болгон да. Ушундай өзү эле арка тартып турат. Мунун касиети ошондо экен да. Ошон үчүн биздин ушу апаларыбыз билген экен. Анан эми мен өзүм кийип турган жөнүндө айтсам, мынакей белдемчи. Белдемчим дагы ошо биздин ошо түндүктө апалар ушундай белдемчини көп кийишкен. Мен тайнемки дагы апамдыкы да ушундай саймасы ондай болуп сайылган экен. Анан чети кундуз менен. Мунун дагы белдемчинин өзүнүн аябай бир чоң өзгөчөлүк касиети бар. Бел дем деп өзүнүн айтып тургандай эле белди бекем кылып, жанагы азыр бөйрөгү ооруп эле анан бел ооратпайбы? Илгери ушу апалар ушундай белдемчи кийип эле бели деле оорубай, бөйрөгү деле оорубай 10-15 дейт. Мынау таш дагы бул илгерки таш. Бул аябагандай жакшы сакталып келген. Анан баягы тыйындары жоголгондон анан кийинки тыйындардан кошулган. Буга чейинкисинин баары таза күмүштөн жасалган. Бул нукура ошол эки чоң улуу байбиченин чачпагы. Апалардын элечеги. Бул күмүш менен кыргагы жасалган. Себеби бул ошол апанын аброюн көрсөтүп турат. Бул жөнөкөй карапайым апа эмес. Бул теги бар, улуу, чоң бир элди көчтү башкарып жүргөн апалардын элечеги да. Түштүккө таандык. Бизде Памир тобу, Алай, Лейлек, Ош, ушу Тажикстанга чектеш үчүн биздики ушундай аралаш. Бүт үлгү сарт санабызды алып жүрсөк, биз бу дүйнөдөн жоголуп кетпейбиз. Бу дүйнөдө
аз эл жоголуп кетүү коркунучунун астында турат. Биз ушуну түшүнүп атабыз бүгүн. Кыргыз эли өтө көп эл эмес. Биз байыркы эл болгондон кийин жүздөгөн эл жоголуп кетти, жок. Наша съемка, которая длилась несколько часов, была очень продуктивной. В очередной раз мы получили благословение матерей и сестер. Кыргызстану и тюркскому миру пожелали мира, спокойствия, умиротворения и благополучия. Рахим. Кудай. Бүгүнкү күндө кыргыз досторубуз менен эжелерибиз, карындаштарыбыз жана туугандарыбыз менен бул жерде чогуу отурдук. Бул берекелүү дастурканда дайыма достук, ыймандуулук болсун. 18 000 ааламды жараткан Алла, жаратканга жалынып, улуу тилек менен бир жараткан Аллага кайрылып турабыз. Бүгүнкү күнгө тооба кылып, топук кылып, жараткандан ыраазычылык сурап турабыз. Айланайын жараткан Кудайым. Кудайдын кудурети, керемети түшкөн. Бейиштин төрүндөй болуп, ушул кегетти жараткан Алла өзүн кабыл кылгын. Маданиятыбыз дагы, салтыбыз дагы, тилибиз дагы, дилибиздин дагы окшоштуктары көп го. Ошол үчүн бир тууганбыз. Баарыңыздарга жараткан Кудайым өмүр берсин. Ден соолуктарыңыздар чың болсун. Ишиңиздерде ийгилик болсун. Ушу бүгүнкү кылып аткан иш-чарабыз жараткан Алладан жалпы эл журтубузга деген ыраазычылык болсун. Биз баарыбыз бир туугандай болуп, бир түндүктүн астында аман эсен боло бергенге жараткан Алла Таала өзүн насип эткин. Хотелось бы обратиться к нашим телезрителям. Если у вас есть предложения по сохранению, продвижению и передаче национальных традиций будущим поколениям, обращайтесь в нашу программу «Мост дружбы» и приглашайте нас к себе ради будущего своего народа, для всех, кто любит свою родину, является патриотом своей страны. Микрофоны нашей программы всегда открыты. Мен Акаева Жылдыз, Жазуучулар союзунун жооптук катчысымын, балдар жазуучусумун. Бул проект менен мен 10 жылдан бери алектенип жүрөм. Алгачкы моундай чыйгурчак деген чыккан. Китеп ушу чыйгурчак бул бабаларыбыздан калган чыйгурчак. Курчак, ошо биздин чоң апаларыбыз, тайнелерибиз кыпындай кезинде ошондой курчакты жасап ойночу болчу. Анан мен бул кичинекейимде мен тайнем үйрөтүп койгон чыйгурчак жасаганды. Ошондон бери өзүм неберем төрөлгөндө ушу өзүм мындай тартууладым да, мен небере кызыма, Мерейли деген небере кызыма атайын ушу чыйгурчак деген китеп жаздым. Бул китепте 5 окуя бар. Биринчи ушундай жайлоого келишип, кичинекей кыздар гүлдөн курчак жасап, андан кийин ташты ойноп, таш менен аллей кылып, андан кийин чоң апасы боз үйгө киргизип, анан биз кыпындай кезибизде моундай чыйгурчак ойногон болчубуз деп, анан ошо чыйгурчак, бул чыйгурчак чийден жасалат. Чийден, анан башы топчудан, анан моундай өндөрдөн жасалат. Бул проектти бүткөргөндөн кийин мага моундай идея келди. Бул чыйгурчакты мен биздин улуттук кийимдерди кийгизип атам. Мисалы, бул Кыргыздын улуттук кийими болсо, бул Алтай элинин улуттук кийими. Бул болсо курчакты мага турецкий диаспорадагы өкүлдөр жасап берген болчу убагында. Анан бул болсо башкырлардын Бибинур деген кызы башкырлардын кийимин кийинген. Бул болсо кореецтердин кийимин кийгизген чыйгурчак. Бул чыйгурчактарды мен өзүм жасайм, өзүм кийимдерди да өзүм тигем. Бул Абар элинин кийими, Боула Ситин элинин кийими.
Мына осетин элдин кийими ушундай. Алания деген кыз, ар бир чыйкурчак өзүнүн аты бар. Бунун аты Алания. Бул болсо Ли деген Кытай элинин кызы, Кытай элинин кийимин кийгизген. Анан бул болсо Өзбек элинин кийимин кийген Лола деген кыз, чыйкурчак. Анан бул болсо келеркиде бул чоң проект болот. 100 курчактар болот. 100 элдин улуттук кийимин кийгизсем 100 курчак болот. Анан Кудай буйрса эмдиги жылы китеп ар бир курчак өзүнүн жомогун айтып берет. Ар бир курчак өзүнүн жомогун айтып берет. Ошо жомокту анан китеп кылып чыгарабыз. Ошондой бир быйыл болсо биз Жазуучулар союзунун негизинде фестиваль, балдар жазуучулардын фестивалын өткөргөн болчубуз. Ошондой 5 немеде. Анан эмдиги жылы ошентип улантып, балдар жазуучулардын фестивалын улантып, балдар адабиятынын фестивалын. Анан ошондой ар бир чыйкурчак өзүнүн улутунун жомогун айтып берет. Өзүнүн улутунун окуясын айтып берет. Өзүнүн улутунун аңгемесин айтып берет. Ошондо китеп чыгат. Бул чоң проект. Это смысл проекта, да? Смысл проекта. Чтобы каждый народ свои сказки будет. Да. Каждый народ расскажет свою сказку или что-то особенное из своего народа. Потому что на самом деле считается, у кыргызов есть такое поверье. Если девочка играет в куколки, то в семью придет достаток, богатство. Это очень такая примета. И вот я с детства тоже играла в эти куколки, хотя у меня были и фабричные куколки. Но куколку, которую сделала моя бабушка, была самой любимой. Самой любимой, которая у вас, кстати? Вот самую любимую куколку звать Лула. Она одета в народную одежду ирландцев. Почему-то вот из всех кукол, которые я делала, вот она мне как-то вот, мне кажется, она живой, она на меня смотрит, и она вот, я когда шью одежду других народов, я на нее примеряю, и потом как бы вот так вот, это моя любимая куколка, и она, вот не знаю почему, хотя я и взрослая, детский писатель, да, я очень люблю эту куколку. Иногда, когда куда-то еду, я беру ее с собой, и кажется, что... Как талисман. Она кажется мне такой хорошей и любимой. А сейчас моя внучка очень хочет научиться делать куколки. Ее звать Мирейли, и она мне вот, я ее уже начала учить, но это процесс такой... Но он требует внимания, как бы иголочку надо держать, чтобы не потерять. И вот как бы это очень интересное занятие на самом деле. И я как бабушка, да, хочу сказать, что... Передать будущему поколению. Во-первых, вот всем девочкам Кыргызстана я бы хотела, чтобы они вот делали, умели иголку держать, играли в куклы. Ведь таким образом зарождается инстинкт материнства, он развивается. Да, и потом развивается вот мелкая моторика руки, аккуратность прививается, терпение, чтобы вот каждую, потом любознательность, потом знание народов. Это очень важно, потому что это дружба. В конце концов, это дружба народов. Она приводит патриотический дух. Вот это национальная куколка вот кыргызов. А это вот моя Лула, моя любимая куколка. Я ее очень люблю. И сколько итого у вас кукол? У меня сейчас 45 кукол. Всего привезли? Да, я 45 кукол привезла, а всего будет 100 кукол, 105 народностей вот основных вот и я вот все время это. И потом это куклы, они перспективные. Сюда можно сделать украшения плюс добавить, сюда можно сделать какие-то вот узоры еще плюс. И моя мечта, что вот когда я буду ездить куда-нибудь туда, где в другие страны, то я хотела бы вот оттуда привозить все время для своих кукол какие-то подарки в виде украшений, в виде узоров. Порой очень жалко выбрасывать черствый хлеб, но не нужно спешить от него избавляться, ведь, во-первых, это плохая примета, а во-вторых, из него можно приготовить вкуснейший завтрак за 5 минут.
Черствый хлеб используют разнообразные кухни мира. Предлагаем вашему вниманию лучший рецепт для вкуснейшего завтрака. Попробуйте приготовить, и вы не пожалеете. Для этого берем 4 яйца, 1 стакан кефира, полстакана оливкового масла, пол чайной ложки соли и 1 чайную ложку черного перца. Все эти ингредиенты перемешиваем. Затем смесь добавляем поверх хлеба. После по вкусу добавляем сыр и красный перец. Ставим подготовленные бутерброды в духовку. И вот буквально через 5 минут ваш вкусный завтрак готов. Приятного аппетита! Знал все сумными людьми, счастье есть и счастья нет. Есть любовь и нет любви, уж я к ней и так и так. Со словами без слов обломал немало веток, наломал немало дорог. Обломал немало веток, наломал немало дорог. А выходит ерунда, уместились на трехрядке все страдания в 3 ряда. Уж я к ней и такие, так со словами без слов. Обломал немало веток, наломал немало дорог. Обломал немало веток, наломал немало дорог. Пела, переборами звеня, а кому какое дело, что на сердце у меня. Уж я к ней и такие, так со словами без слов. Обломал немало веток, наломал немало дорог. Обломал немало веток, наломал немало дорог. Хозяйки усадьбы, до чего же не везет? У людей сплошные свадьбы, у меня сплошной развод. Уж я к ней